Мына бүгүн өзүңөр көрүп аткандай ушундай кыйынчылык болуп турганда кичине болсо дагы мукташ үйлөргө анча мынча болсо да кичине жылуулук киргизип жардам бергенге өзүмдүн атыман жана өзүбүздүн жааматтын атынан ошондой эле өзүмдүн үй бүлөмдүн атынан кичине болсо да жардам берип коелу деп бүгүнкү күндө 150 тонна un, 10 тонна май жана кумшекер андай мындайлардын баарын таратып берип атышат балдар. Карантин башталгандан баштап мынакей кээ бир адамдар мукташ болуп калган себеби иш жок, эшикке чыкпайт, үйүндө отургандыктан кыйынчылыктар болуп атат ар бир үй бүлөдө. Ошол себептен кичине болсо дагы жардам болсун деген аракетибизди кылып атат биздин балдар. Урматтуу замандаштар, биринчиден элибизге ден соолук, ынтымак, ырыскы тилейбиз. Мына ушундай кырдаалда бири-бирибизге кол сунуп, оорду колдон жеңилди жерден ала турган мезгилде жашап жатабыз. Ар бирибиз сооп иш кылып турсак, жараткан Аллахыбыз келген оору сыркоодон, балээден алыс кылат. Пайгамбарыбыз айткандай, жакшы иштериңер менен атаандаш кыла. Келиңиздер, бири-бирибизге үлгү бололу. Азия медицина институтунун негиздөөчүсү Тентишев Эркин Саткынбаевич Чүй облусу боюнча 150 тонна un, ар бир кап унга шекер, чай, 3 литрден май, азык-түлүктөрүн кошуп ар бир айылга 160 үй бүлөгө таратып жатат. Азыркы учурда Ысык Ата району боюнча 52 айылга жеткирилди. Жардам кербени кийинки Аламедин, Сокулук, Панфилов, Жайыл райондоруна жөнөп жатат. Эркин Саткынбаевичке биринчиден чоң ыраазычылык, Новопокровка айыл аймагынын жашоочуларынын атынан, анткени мындай кыйын убакта ушундай бир жакшы жардам берип атканыбызга. Мы хотели бы сказать большое спасибо за эту помощь. Люди очень нуждались в помощи в этой. Эркин байкеге чоң ыраазычылыгыбызды билгизебиз. Чүй облусу боюнча жардам берип атыптыр. Эркин Саткынбаевич, сизге рахмат. Ушундай кыйынчылык элде өзүңүздүн элиңизге, чылпактарга жардам берип, элди бөлбөй буякта партизан айылына дагы берип, баарына тең. Рахмат айланайын. Жашагыла, көп жашагыла, бактылуу жашагыла, ушинтип силердин пайдаңар элге тие берсин.